Үйлөрдү, дом, сарай, ишканаларды баардыгын тең азыр эмне менен куруп атышат? Баардыгы азыр газоблок өтүштү, газоблок менен куруп аткан убагы. Достор, биз азыр Өзгөн шаарында турабыз. Мына биз турган жер Прогресс айылы. Мына ушул жерде Русланды тааныйсыздар, көптөн бери элге кызмат кылып келатат. Руслан, газоблоктун жакшы жактарын өзүң айтып өтчү. Газоблоктун жакшы жагы бул кышында жылуу болот, жазында салкын болот. Сапаты аябай жакшы болот. Бул менен үй курса утулушпайт. Бир жумада үйдү жөнүнө спокойно беш комната үйдү уруп бүтүрүп койсо болот. Талапка жооп берет. Биз өзүбүз Россия тармагында үйрөнүп келип, элибизге, жерибизге кызмат кылайлы деп, быйыл экинчи жыл иштеп атканыбызга. Мынакей, ушул жерден азыр бул жер цех. Мына жаңы эле чыккан газоблоктор азыр катыраак карасаң, уже катуу эле экен, толук. Анан мына ушул жерден катар мына колонна болуп куюлуп келатат. Руслан, бунун ичине эмнелер кошулат? Бунун ичине кум кетет, цемент кетет, алюминий пудра, сода, сульфат, кошулмалары көп, ошонун баары кошулат. Жылуулукту жакшы кармап берет. Чыдамкайлуулугу кандай? Чыдамкайлыгы жакшы, сапаты талапка жооп берет. Кыжаалат болбой заказ кыла берсеңиздер болот. Мынакей, достор, анан азыр бул жерде баарыңыздарга жете турган количество да бар. Мынакей, өзүңүздөр көргөндөй эле, бул жерге поддон кылып туруп жийип коюптур. Мынакей, көрдүңүздөр. Негизи бир мына ушундай үйдүчү канча күндө куруп коет? Усталар жакшы иштеген болсо, 4 күндө уруп бүтүрүп койсо болот. Зор экен. Мына ушул газоблоктунчу мына узун туурасы, эни канча болот? Бул канча килограмм чыгат өзү негизи? 20 килограмм чыгат. Бунун размери узуну 60, биягы 30, биягы 20. Зор экен. Бир штуктун баасы канча болот? Бир штуктун баасы 170 сом. 12,5 кирпичтин местосуна элек бир газоблок. Охо, мынакей, эсептеп көрүңүздөр, достор, көрдүңүздөрбү, зор экен. Жүрүңүздөр, азыр мына жерде жигиттер иштеп атышат экен. Катарынан аркы беттен куюлуп келет экен, мына ушул жерден тегиз болуп кесилет экен да, я, Руслан? Мына рельстен өтөт да, бул рельске өтүп куюлат да, бияка өтүп кыркылып, ушундай кылып бияка чыгарып, балдар поддонго жыйышат. Мына ушул аппарат менен кесип чыгарабы? Ушул аппарат менен кесип чыгарат. Зор экен. Могул доставкалар боюнча кандай? Доставкалары, машиналары жок болсо, биз өзүбүз карап, сүйлөшүп, жол кирасын келишип, сүйлөшүп беребиз, ыңгайлуу кылып клиенттерге. Достор, көрдүңүздөрбү, азыр биз колдон келишинче бир катар маалымат кылып бердик. Азыр биз азыр көчө жагына чыгып, сиздерге мындай ориентирларын толук дана кылып түшүндүрүп берели. Биз азыр Өзгөндө турабыз, а, Руслан? Өзгөндө. Бул кайсы айыл? Прогресс айылы. Прогресс деген айылы. Баягы Ош Жалал Абад центральный көчөсү бар го, мына ушул жолдун эле боюнда, аябай ыңгайлуу. Эгерде сиздер бул жакта Өзгөндөн келе жатканда, мына жерде мал базар бар, Дордой базар бар. Ушул жерден бир аз өтсөңүздөр, жолдун оң жагында болуп калат. Эгерде сиздер Жалал Абадтан келаткан болсоңуздар, жолдун сол жагында мечит бар, жөнүндө заправкадан бир аз өткөн, жолдун сол жагында болуп калат. Анан мына ушул жерде өздөрүнүн жакшынакай болгон сапаттуу газоблок деп мына жерде чоң баннери, жарнамасы илинип турат. Туугандар, кимде ким ушундай газоблок кызматтары керек болмосо, үйлөрдү ушу газоблок менен курам десеңиздер, мынакей, Руслан жигитке кайрылсаңыздар болот. Менин телефон номерлерин жазып койгон, видеону достор менен бөлүшкөндү унутпайбыз.